Орусия Украинага басып киргенден бери миңдеген орус жараны өз өлкөсүн таштап чыгууга аргасыз болду. Алар батыш өлкөлөрүнө оңой чыгуу үчүн башка өлкөлөрдүн, анын ичинде Кыргызстандын жарандыгын алып жатканы айтылууда. Жарандык алуу маселеси парламенттин трибунасына чейин жетип, сындар айтылды. С помощью получения гражданства Кыргызской республики под ключ. Орусиядагы мекендештерибиз мага abito.ru сайтынын дарегин жөнөтүштү. Ал жерде атайын каттоодон өткөн адамдар Кыргызстандын жарандыгын алып берүү боюнча жарыяларды жайгаштырыптыр. Бул деген нонсенс. Демек, Кыргызстандын жарандыгы сатылып калыптыр да. Биздин атайын кызмат кайда? Санариптик өнүктүрүү министрлиги эмне менен алектенип жатат? Поэтому у нас кругом эти скандалы, что наши паспорта везде и всюду продаются. Тиешелүү министрлик депутаттын айткандарын четке кагууда. Мекеменин башчысы Талантбек Иманов өткөн жылдын апрель айында атайын кайрылуу жасап, өлкөдө паспорт мафиясы тамырлап кеткенин айтып чыккан. Бул жолу ал BBC-ге учкай маек берип, Кыргызстандын жарандыгы орусиялыктарга мыйзамдын негизинде гана берилип жатат деп ишендирди. Эч кандай мындай атайын сатылат деген бул мындай нерсе жок. Может, последний биз да угатабыз, но көчөттөн бери менде эме болуп кыжылат, переживать этип буга кандай эмнеге мындай немелер деп изилдөөлөрдү арттан астан кылып бүт атайын ар бир руководительдерди чакырып беседа кылып болгончо чоң терең углубление изучать этип атам, бирок кандай нерсе бизде жок. Интернетте жарнама берүүчүлөр Кыргызстандын паспортун алып берүүгө кесипке юристтер жардам көрсөтөрүн, документти 2 айдан жарым жылга чейинки убакытта колго алууга болорун убадалашат. Кызмат акысы 70 000 рубльден башталып, 1,5 млн рубльди чапчыйт. Дал ушул маалымат күмөн ойлорду күчөттү. Бирок ал жарыяларда көңүл бурчу дагы бир сүйлөм бар. Жарандыкты жарым жылга чейин алып беребиз дегендер, негизги талап кайрылгандар СССР учурунда тактап айтканда 1991 жылга чейин төрөлгөндөр болушу керек деп көрсөткөн. Орусиялыктардын паспорт алышына мамлекеттик кызматкерлер кол кабыш кылып, андан мыйзамсыз киреше тапкан жокпу деген да пикирлер бар. Мындан улам адистер кимдер кантип алып жатканын анализдеш керек дешет. Ар бир учурду караш керек да, берилген жарандык кимге берилди, кандай түрдө берилди деп. Мисалы, баягы Россия менен Кыргызстандын келишими бар деп айтып кетпедимби? Ошонун негизинде алып берип атып, алар өзүнүн кызматына алган учурда болушу мүмкүн. Мисалы, Россиянын жарандары, биздин жарандар деле мындай өз алдынча өтүүнү, бул процедураны баарына эле оңойго турбайт да, анткени баары юридикалык сабаттуулугу бар деп айта албайбыз да ошондо кайрылып аткандардын. Ошон үчүн алар ошондо компанияларга кайрылышы мүмкүн да. Расмий маалыматтарга караганда, Орусия Украинага басып киргенден бери 8 000дей орусиялык Кыргызстандын жарандыгын алуу үчүн арыз менен кайрылган. Алардын 2 000дейи жарандык алууга үлгүргөн.